Кечээ күнү осы буту сынган эжем каза болду. Бул жерде осы крановщикти күнөөлөп жатышат, бетон изготовительди жоопко тартылган жок. Хозяин дома. Хозяин дома, үйдүн кожоюну да жоопко тартылган жок. Мен ушул ишти каралган органдарга кайрылат элем, калыстык сөз болсун деп. Тайнем менен эжемдин кызы өтө оор акыбалда, аябай оор акыбалда. Бүгүн госстройдон келди, инспекциядан, экспертиза кылабыз деп. 7 күн өттү, 7 күн. Каякта жүрүштү ага чейин? Эмнеге жаңы эле кылып атышты? Анын жыйынтыгы да билинген жок бизге. Бизге айткан жок, эмне болду, кандай болду, түшүнүксүз болуп атат. Мен кайрылат элем биздин өкмөткө, жакшы карап берсин бул ишти. Көзөмөлдөсүн. Көзөмөлдөп турушсун. Бул жерде акыйкат барбы, калыстык сөз барбы?